Шаардын борборунда жайгашкан Алишер Навай паркынын жогорку бөлүгү таштандыга толгон. Мында күйүп жок болгон пластик буюмдарынан тарта кийим кечелерге чейин ыргытылган. Ден соолук клубунун мүчөлөрү бүгүнкү ишембеликте 10 каптан ашуун таштанды чыгарышты. Алар сортуна жараша бөлүп чогултулду. Биз бүгүн Health Club компаниясы атайын мэрия менен сүйлөшүп, ушул жерге субботникке ишембиликке чыгып келдик. Негизи мындай карап көрсөң мусор аябай көп экен. Таштандылар көп экен. Болгон пластиктер чолтсаң эле бир 10-15 кап чолуп калат экен. Ошондуктан ар бир жаранды биз чакырат элек биргеликте, ар бир суббота болобу, шаарыбызды тазалайлы. Бул өзүбүздүн шаарыбыз, өзүбүз ушул жерде жашайбыз и тазалыкта жашаган бул ден соолукка дагы жакшы. Health Club компаниясы баарыбызды биргеликте ишембиликтерге чакырарга кетебиз. Ишембиликке чогулгандар шаар тазалыгын сактоо ар бир адамдан көз каранды экендигин айтат. Шаардын көркүн бузган таштандылар келген коноктор үчүн жагымсыз көрүнүш тартуулайт. Ошондой эле ар бир жарандын ден соолугуна терс таасирин тийгизет. Клубтун демилгеси менен ыктыярчылар чогулуп, жергиликтүү бийликтин колдоосу менен ишембилик уюштурулган. Биз Кыргызстандын тазалыгына бүгүн кичинекей болсо дагы салым коштук. Бирок биз болсо ар бир Кыргызстанды чоң проектке чакырабыз. Эмки жылы же болбосо ар бир суббота күнү ишембиликке чыгып көбүрөөк ушундай проекттерге келсин деп, көбүрөөк биздин Кыргызстан Ош шаарында эле эмес, башка шаарларга дагы барып биз ушундай уборкаларды өткөргөнгө аябай аракет кылабыз. Health Club организациясы ар бир Кыргызстанда жашаган жаранды тазалыкты сактоого анан ишембиликке чакырабыз. Ден соолук клубу Кыргызстан боюнча алгачкы жолу ачылган. Ал ар бир жарандын ден соолугуна убагында жана туура кам көрүүсүнө жардам берип келет. Клубтун негизги максаты ден соолукту чыңдоону пропагандалоо. Ден соолук клубунун мүчөлөрү мындай ишембиликтерди дайыма уюштуруп келет. Кийинки жылы да масштабтык деңгээлде ишембилик өткөрүү пландалган. Клуб ар бир жаранды тазалыкты сактап, ден соолукка убагында кам көрүнгө чакырат. Исак Туратбеков, Бектур Мойдонов, Ош ТВ.